İndiyanın iri turistik kampanyaları Kırgızstan'dan turistik daramettine gübe bolot. Alar bir neçe gün eler alıp Kırgız elinin tamakaşı kada saltı madaniyatı en başkası koz jaratılışı menen tanışat. Mekeninde es alu turlarını sunuştagan tur operatorlardın kızıgusu jaralsa bizge köptögön es alucuların gelişi kütülüüdö. Azır mınaki bardığı Kırgızstan'a gelişti. Bugün Kırgızstan'da öz közü menen görüp jıyıntıgında kaysı kampanyalar bizge turistlerdi alıp kelet. Кандай проекттерди колдойт, кандай долбоорлорго инвестиция жасанга даяр, ошонун баардыгын талкуулап атты. Бул жерде көбүнүн эсе мындай туризм менен алектенген компаниялар. Эми Индияны чакырам деген көп болбойт. Бул жер Индия деген миллиарддык мамлекет да. Бунун ар бир туроператордун артында эле миллиондогон кишилер турат да. Ошондуктан мындай башка мамлекеттерге салыштыра турган болсок, бул чоң компаниялар да. Туризм Индиянын экономикасынын ири тармагы, калкы жыш өлкөнүн атуулдары эс алуучуларды кабыл албастан чет жерлерде саякаттаганды дагы жактырат. Алар бир катар мамлекетке каттап пайда келтирет. Эми Кыргызстандын табияты менен таанышканы турат. Я специалист по российскому рынку. Мен Россия рыногу боюнча адисмин. 20 жылдан бери 500,000 турист жөнөттүм. Тажрыйбам бар. Мага окшогон бир нече адистер Кыргызстанга келдик. Буга чейин дагы келип, кыргыз элинин жаратылышы, маданияты жаккан. Эртең Ысык көлгө барабыз. Силерде Соңкөл жана башка тоодогу көлдөр, кооз ажайып жерлер бар. Пандемияда өлкөдөн чыга албай, шаардын жашоосунан эс алууну каалаган биздин жарандар үчүн бул абдан ыңгайлуу өлкө деп эсептейм. Туризм Кыргызстандын артыкчылыктуу багыттарынын бири катары саналат. Туризм өнүктүрүү колдоо фонду түзүлүп, 1 миллиард сом бөлүнгөн. Фонддун өкүлдөрү жакында Индияга барып, бул багытта иш алып барган компанияларды Кыргызстанга чакырган. Негизги маңызы булардын арасында туроператорлордон башка журналисттер дагы бар. Алар өздөрүнүн газет журналдарына жазышат. Ошондой эле онлайн бүт интернет булактары аркылуу чалдырышат да. Эми пандемиядан кийин биз билебиз, туристтердин саны кескин азайган. Индия бизге абдан кызыктуу тарап болуп атат. Деги эле туризмден башка инфраструктурага болгон инвестицияларды тартуу максатында дагы чакырдык. Булардын арасында ар кайсы отелдердин башчылары бар. Ошол 3-4 күндө Кыргызстандын баардыгын албетте булар көрө алышпайт. Бирок азыркы жайкы сезондо эмне кызыктуу болсо, баардыгын көрсөткөнгө аракет кылабыз. Эксперттер 2022 жылдын туристтик сезонунда эс алуучулардын саны пандемияга чейинки көрсөткүчтөн 30% чейин көбөйөт деп болжол кылууда. Ошону менен катар бул чөйрөнү өнүктүрүүнүн мүмкүнчүлүктөрү изилденип жатат. Аймактарда туристтерди телеген инфратүзүмдү өркүндөтүү же жаңысын түзүү, саякаттын географиясын кеңейтүү жана атаандаштыкка жөндөмдүү шарт түзүү жаатында иштер жасалууда. Уланбек Тиканбаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.